Ассалому алейкум, урматтуу жамаат. Мына бүгүн мына Сайдокас инибиздин жылкысына караңыздарчы, туура белине неге сайган, ортодогу омурткага казык сайган да. Эмне болуп баратабыз өзү, а? Кечээ жогору жакта жанагы Молонекенин небересинин тайын атып салсак, мынандай кылып туруп казыкты өзүнүн полясында турган жерде, карачы. Арканда элдикине зыян жок, кирбейт, эч кимдикине киргизген эмесмин мен эч кимдикине. Мына карачы, эч кимдикине кирбеген, өзүнүн полясында турган жерде аттын казыгын жулуп алып туруп, алып келип туруп, туура белге сайганда. Мына карачы, адамдарда уят калбай калды да, кудайдан да коркпой калдыңар да. Эй, хоть огородуңа кирип кеткен күндө да кармап, байлап коюп, штрафын ал, бирок малда эмне күнөө? Мына Сайдокастыкы өзүнүн полясында турганда, карагылачы, мына карагылачы, мына эмне деген уятсыздык, а? Ошо туура белине. 1/2 метрде казык, сууруп албайт муну. Эми азыр муну суурсаң, өлөт, бул сразу өлөт. Муну союш керек болду, башка айла жок. И так ошого. Ветеринарларды бир чакырып да көрсөң болбой бекен? Болбойт да, омуртка болбой, мал болбойт бул. Мынандай казык. Ай, атаң көрө, кандай дейсиң, Анарбай? Ушу элде уят калбай калды да, туурабы? Мына ушул поляга түшсө, атам поляга түшсө, өлтүрөм деп, бул туура эмес. А бар да, үйүңө байлап кой бирөөнүн малы түшсө, бирок бул Сайдокаскы өзүнүн полясында. Мен элге зыяным жок, эч кимдикине кирген эмес. Бирөө айтсынчы, ошол учуп калганда бирөө меникине кирди деген бир адам бар Жок, бекен? Ошол поляңыз каерде? Сиз тегеректер эле саят, ушу тегерек. Ошол жерде крестьянский Тегерек хозяйство. алыстан келбейт, көчө машина келбейт. Карачы. Тегерек өзүбүздүн тегерек. Мына карачы, эми убал да, малга убал да. Карагылачы, урматтуу туугандар, биз эмне, Үч Коргон айылы эмне, ушунчалык зверь болуп кеттикпи, ушунчалык кудайдан коркпой калдыкпы? Бир кичине кудайды карап туруп иш кылсаңарчы, урматтуулар. Ушу поля соля деп, ошо мал салга ушундай зыян келтирген адамдар, мен айтып коеюн, мусулман да эмес да. Мына ушул ишти кылган адамды мусулман деп айтышка тилибиз барбайт да. Мейли, энди, Сайдокас, эмне кыл, аракет кыла бер энди. Бул эмне деген шумдук, уят да, эй, уят. Азыр мен ушул жерде кой күтүп отурсам, мага көрсөтсө, ушунчалык ичим ачышып кетти. Эмне деген шумдук, эй? Кечээ бирөөдүн атын болсо эмне кылып таштаптыр? Атып салган. Эмне деген атып салган? Аны бериш керек милицияга, текшерсин да, кимде мылтык бар, эмнеге атат антип туруп бирөөдүн малын, кандай акысы бар атканга? Уят да. Эми бул деле бир бала чакасына бир нерсе болсун деп, бечара эртең менен эрте аял экөө аркандаганы барат поляга. Мына азыр кечинде алып келет, түштө сугарат барып, мээнет кылып атыр да. Бу да ошонун өзү оорукчан. Уят да энди. Эми адамдар ошо уят болуп калыптыр, урматтуу айылдаштар.